Мухаммед Николаевич Кейч, мына айрым маалыматтар чыгып атат. Сиз жакында өзүңүздүн токтомуңуз менен башкы прокуратурага бюджеттен сырткары кошумча 100 миллион сом бөлүп бердиңиз. Ушундайбы, жандай эмеспи? Мен уруксат берсеңиз, булардын дагы мыйзам чегинде баягы кошумча возмещениядан булар дагы алыш керек да. Бизге 112 миллион чындыгында биз карызыбыз бар, бирок 100 миллион бөлгөн жокпуз, 30 миллион эле бөлүп бердик азыр. Бирок чечим 100 миллион боюнча чыкты, э? 30 миллион азыр алып келет азыр. Жок, 100 миллион деп жүрбөйбү? Кошумча 91 миллионуна уйгурат деп жүрөт турабы? 112. 112 миллион. Негизи алар ал баягы 25%. Жанар Куанышевич, ал жерде өзлөрүн жанагы процентинен ала тургандары көп экен, бирок анын баарын берген жокпуз. Анан Жалал Абадта эмеси бүтпөй атат, жана прокуратуранын зданиялары бүтпөй. Ошого тез керек дегенден бердик да. Жо, мен таң калам да, мамлекетке өндүргөн каражаттын 30% прокуратура. Анда мугалимдер да калыш керек, башкаларда проблема көп да. Мисалычы 100 миллион мыйзамда ошондой экен, биз аны мындай талкуулап атабыз азыр. Ооба, бирок мыйзамда сөзсүз бериш керек деген жери жок. Сөзсүз бериш керек депчи. Алардын иши да коррупция менен күрөшүүчү. Ошон үчүн 100 миллион деген чоң акча бул. Эгер үй бүтпөй атса, мамлекеттик ипотекалык компанияга айлыгы жөнүндө, үйү жок экени жөнүндө справканы тапшырып, мугалимдерге окшоп, врачтарга окшоп эле кезек күтүп алышсын. Мен жакыр прокурорду, батирлеп жүргөн прокурорду көрө элекмин ушуга чейин. Бирок жакыр мугалим, жакыр врач бар бизде, чөнтөгү жука. Ошолорго окшоп эле үйлөрдү алыш керек.